Устаз, орозонун белгиленген убактысынан 1-2 минут кечиксе, эч нерсе болбойбу? Баса белгилеп айта кетесизби дейт. Эч нерсе болбойт эмес, орозо болбой калат. Караңыздар, туугандар, азыр технология өнүккөн заманда жашап атабыз. Кудайга шүгүр, муфтиятта, муфтияттын сайтында ар бир райондун баардык убактысы бар. Мисалы, айта турган болсок, Каракол деп коелу, мейлиби, же болбосо Алай дейли, же болбосо Ат Башы дейли, же болбосо Талас, же болбосо тиги Баткен, Лейлек дейли. Баардыгына, альхамдулилля, таң качан атат, ошол саатта карайбыз. Сиз азыр каердесиз? Бишкектесизби? Болду. Бишкектин сааты боюнча канчада ооз жабыш керек? 5 мүнөт мурда эң жакшысы, рисковать этпей жаап коюңуз. А эгерде ошол 1 мүнөт ровно жапсаңыз деле боло берет, ошол убакыт келишетичи. А бирок андан кийин 1-2 мүнөт ашып кетсе, анда болбой калат орозо, бүттү. Анда орозо бүттү, сиздин орозоңуз болбой калат. Андан көрө жебей эле коюңуз, эчтеке болбойт.